товар же кызмат биз деги эле бирдемке сатканыңызда бул жердеги эң маанилүү нерсе бул сезим. Неге дегенде, анткени любой алган товарыңыз какой-то бир сезимиңизге, муктаждыгыңызга, сезимиңизге кызмат кылат. Ошол сезимиңиз үчүн аласыз. Бул товар да болсо, кызмат да болсо, бул бир сезим үчүн иш кылат. Любой товар же кызмат бир сезимге кызмат кылат. Ошол сезимге кызмат кылган үчүн ал адам ал сервисти дагы, ал товарды да алат. Ошон үчүн алат. Мисал айталы, телефон кайсы сезимдерге кызмат кылат? Аябай көп сезимдер. Туурабы? Сиздер менен сүйлөшөм, бирөө менен сүйлөшөм, бир программа көрөм, YouTube'дан көрөм, Instagram бирөөнү таап көрүңүз, канчалаган сезимдерге эме кылат. Мисалы, көздөн кирген сезимдерге бир развлечение болсо, кино көрсөңүз, о деп сүйүнүп ал жерде сизге кызыктуу болуп атат. Ошон үчүн биздин эмне кылсак, сервис кылсак дагы, товар сатсак дагы биринчи кайсыл сезимдерге кызмат кылат же кайсыл сезимдерге дал келет дейт, ошол товар же кызмат. Ошону билишибиз керек.